Bakki ve Leyla sizlerden kömek sorayım. Men anam 6 жасында кайтыс болган. Шагыз агам мени асырау үчүн Алматы қаласында жумуш істеп жүрген болатын. Жумуштан кайтып келген вакытын, кайтып келе жаткан вакытында аягына ок тиеп больницага түшкөн болатын. 8 кантар күнү больницадан чыккан вакытта милиция кызматкерлери алып кетти. Содан бери ол Алматы қаласындагы түзөтүү мекемесинде камоодо жатыр. Онун эч кандай митингге катышы жок. Жазыксыз да жазыксыз жазаланып жатыр. Менин көмөк сурайтын эч ким жок. Жалгыз агам маган камкорлук этүү үчүн Алматы қаласында жумушка барып жүргөн эч кандай артык кылыгы жок. Адамдар менде өтүп көп араласпайтын адам. Мен сиздерден көмөк сурайм. Агамдан башка эч ким жок. Лейла, агаңдын толук аты жөнү ким? Бакиев Дәурен Маратұлы, 22 жашта. Кай жылы туулган? 1999 жылы 5 мамырда, 10 мамырда дүйнөгө келген, 22 жашта. Алматыда кай жерде жумуш иштеуче? Алматыда курулушта жумуш жасайт. Үйлөнбөгөн? Үйлөнүп ажырашкан. Бир баласы бар. Ал Лейла өзүң кай жердесин? Мен өзүм казыргы таңда өзүм Навашлардын үйүндөмүн, Байкоңур қаласында. Негизи Алматы қаласында жогорку окуу орунда окуйм, студентмин. Кай окуу орунда окуйсуң? Казак улттук университетинде окуйм. Жакшы. Лейла, агаңдын аягынан ок тийгендиги тууралуу ал өзү сага айтып берди? Я, больницага түшкөн убакта кабарлашкан болатын. Содан кийин мени чыгарат деп оюнду сабап кетет деп ойлогон жокпу. Мен чыгарат, мен жумушка кайтып келатыр эдим, аяма ок тийет. Тигизе чыгарат мени деген го. Бир күн калган кезде уже телефон алмайт деп окуп кетти. Деп таба алмады. Содан кийин барып билдик. Сонда түрмөдө жаткан. Ал жакшы, тагы башка толуктуратын деректериңиз барбы? Сол адам сол жерде түзөтүү орталыгында жатканын гана билем, башка эч кандай маалымат билмейм, эч кимди сүйлөштүрмөйм. Ал аягынын жарасы жазылып кетти агаңдын? Я, өйтүп катты тимеген деп былай тиген уже 2-3 күн жаткан, уже болду жазылдыңы чыгарыпты деген го. Ошол кезде уже алып кеткен. Сүйөккө дармаган иә, тек этке тиген иә? Да, тек кана ашып өтүп кеткен ол. Үйгө кайтып баратсан, айдалада енді ұшып аттан оқ тиген ғой. Қай жерде оқ тиген екен? Айт, сенің есіңде бар ма?